Ассалому алейкум! Мабдаал кыраат сабактарыны улантабыз. Негизи өзүмдү айта кетсем, мен өзүм бир устаз же бир неме эмесмин. Мен дагы жаңы эле ушул илим жолуга түшкөн студентмин. Анан ошол өзүм дагы ушул мабдал кыраатты үйрөнүп, окуп жүрөмүн азыр. Ошол окуган нерселеримди ошол айтып, бөлүшүп кеткенди туура көрдүм. Себеби интернетте кыргызча мабдал кыраат сабак жок экен. Анан экинчиден, өзүм дагы ошол үйрөнгөндөрүмдү бөлүшө берсем, өзүмө дагы пайда болот деген ойдо баштаганбыз. Азыр мабдаал кырааттан 19-сабакка келдик. Мурда жөн эле аудио китеп кылып, ошол беттерди көрсөтпөй эле кылчубуз. Азыр эми мынабу PDF деп ушундай форматта китеп бар экен, электронный, ошо мабдал кыраат биринчинин. Бирок ал дагы ошол өзбекчө экен, өзбек тилинде. Бизде ошол Ютубта дагы мабдал кыраат боюнча кыргызча сабактар жок. Маандай электронный китеп дагы кыргызчасы Google платформаларда жок болуп жатат. Буюрса, биз, кыргыздар, дагы ушул жок нерселерди толуктайбыз. Сабакты баштадык ондо. Мына, 19-сабактын сөздөрү. Биринчидеги эле сөз мына сулламун деп турат. Бул шаты деген сөз. Салалимун, бул шатылар, көптүк түрү. Мен азыр жекелик түрүн дагы эле айтып кете берейин. Көптүк түрү ошол кашаанын ичидеги, бул көптүк түрү болот негизи. Шариун, көчө. Бакирон, эртелеп. Мафтухун, ачык. Ал яума, бүгүн. Махбубун, сүйкүмдүү. Жайидан. Жакшыраак. Мизоллатун, зонтик. Марро ямурру мурро мурурун дегени өтмөк деген сөз. Мутааххирун, кечигип. Мукфалун, жабык. Аллайлата, бул кече. Мамкутун, сүйкүмсүз. Анан сукутун, жыгылуу деген сөз. Эми астындагы текстин окуйбуз. Хаза шариу тауилун, бул узун көчө. Хазал валаду махбубун, бул сүйкүмдүү бала. Хазал микоссу жамилун, бул кооз кайчы. Акфил баба жайидан, жап эшикти жакшыраак. Хуз хазал микоссал жамил, ал бул кооз кайчыны. Марарту бишшариил жадид, жаңы көчөдөн өттүм, жүрдүм деген сөз. Марарту бишшариил кабир маа сахиби салим, чоң көчөдөн жүрдүм досум Салим менен бирге. Нам бакирон ва кум бакирон, эрте жат, эрте укта. Ва кум бакирон, жана эрте тур. Житу яума ила мадрасати бакирон жиддан, бүгүн медресеге аябай эрте келдим. Сакатал валаду фиш-шари'ил кабири фабака касиран, чоң көчөдө бала жыгылды, анан көп ыйлады. Ат-тилмизу мужтахиду махбубун ват-тилмизу каслану мамкутун, аракетчил окуучу сүйкүмдүү жана Жалкоо окуучу сүйкүмсүз. Аль-бабул кабиру мафтухун вал-бабу сагиру мукфалун. Чоң эшик ачык жана кичине эшик жабык. Житул яума иля мадрасати мутааххиран. Бүгүн медресеге кечигип бардым. Хал қараата дарасака Саиду я Саид? Сабагыңды окудуңбу, эй Саид? Наам, қараатуху ва хафизтуху жайидан. Ооба, окудум сабагымды жана жаттадым жакшыраак. Валади муаддабун. Уулум адептүү. Лима жита мутааххиран? Эмне үчүн кечигип келдиң? Ат-тилмизука мужтахидун. Сенин окуучуң аракетчил. Хаза курсию рафиун ва хаза вазиун. Бул отургуч кең жана бул тар деген сөз. Ана житу иля мадрасати бакиран ва жаа ахи Махмудун мутааххиран. Мен медресеге эртелеп келдим жана иним Махмуд кечигип келди. Ушуну менен сабак бүттү.